Бүгүн таңкы саат 6:00 Бишкектеги Аккеме мейманканасын милиция кызматкерлери курчап алып, жумушка келгендерди иш ордуларына киргизбей койгон. Дарбазанын сыртында калгандардын акыбалын Next TV каналы Facebook'тагы өздүк баракчасында түз алып көрсөттү. Уже могу вараптан тушунан милиционерлерди көрдүк. Туруп калгандарын. Биз сразу вараптан полный жаап салган. Аккеме мейманканасынын жетекчиси Руслан Сарымсаковтун айтымында ал жерге келген мамлекеттик мүлк фондусунун кызматкерлери өкмөттүн токтому бар экендигин айтып, конфискациялоону баштаган. Вот я могу это заявить, потому что на него возбуждено. Бүгүн 22-июнь, Улуу Атам мекендик согуш башталган күн. Бүгүн ошол каргаш алуу 22-июнь күнү таңкы саат 6:00 300 жакын милиция кызматкерлери мейманканага бастырып кирип келишип, имаратты курчап алган. Эчкандай соттун чечими жок эле басып алышты. Мен сурасам бир дагы документ көрсөткөн жок. Кимден буйрук алганын да мага айтышкан жок. Эч кимди киргизбей жатат. Жана түнкү сменада калгандарды эшикке чыгарбай коюшту. Кытай жана Германиядан келген 10 жакын турист мейманканада бар болчу. Алар бүгүн эртең мененки тамагы жок калды. Анткени тамак жасап берчү ашпозчулар бүгүн иш ордуна кире алышкан жок. Мен мамлекеттик мүлк фондусунун төрагасынын орун басары Мурат Алиев менен байланышканымда премьер-министр Сооронбай Жээнбеков кол койгон. Өкмөттүн буйругун негизинде Аккеме мейманканасын мамлекетке өткөрүп алып жатышкандарын айтты. Эч кандай соттун чечими жок эле жеке менчикти кыймылсыз мүлкүн мамлекетке өткөрүп алып жатышат. Бизде эмне соттун да өкмөттүн да буйругу бийик турабы? Биз ответа что ли, без ответственности, они все равно будут привлечены. Руслан Сарымсаковтун айтымында өкмөттүн токтому дагы эмес, буйругунун негизинде ушундай башаламандык болуп жатат. Ошол буйруктун мыйзамсыз экенин далилдеш үчүн биз сотко кайрылганбыз, дейт Руслан Сарымсаков. Мүлк там, да, а это рейдерская контора. Биз ошол өкмөттүн буйругу мыйзамсыз чыгарылганына эскертүү берүүсүн суранып, башкы прокуратурага арыз менен кайрылганбыз. Колубузда соттун чечими да бар. Анда мамлекет тарабынан бул кыймылсыз мүлк 90 миллион сомго бааланган. Анда минтип жазылган. Аккеме Кыргыз-Малайзия биргелешкен ишканасына 407 миллион сом айырманы төлөп туруп, 452 миллион сомду мүлк мамлекетке кайтарылышы керек деп. Бүгүнкү көрүнүш бул бийлик тарабынан жеке менчикти рейдерлик басып алуу болуп жатат. Алар офис жүргүзүп жатабыз дешиптир. Имараттын ичиндеги баардык буюм тайымдар баалана элек. Анан кантип ал буюмдарды санап катташат, биз түшүнбөйбүз. Руслан Сарымсаковтун айтымында эртең аккемеде ПРООН тарабынан чоң форум өткөрүлмөкчү. Кыргызстанда өткөрүлө турган снукер боюнча чемпионатка катыша турган 70-80 спортсмендер 24 июндан баштап келмек эле. Бул конокторду эми кабыл ала албайбызго, дейт мейманкананын жетекчиси. Имаратта туристтер жайгашкан бөлмөлөрдөн сырткары жергиликтүү мекеме ишканаларда бөлмөлөрдү ижарага алып иштетишет. Алар да бүгүн өз иш орундарына кире алышкан жок. Жумакадыр Акинеев мамлекеттик мекеме ишканаларда көп жыл эмгектенген, аккеменин тарыхын баарынан жакшы билет жана бул тартыш маселе боюнча өз оюн айтты. Мындай айтканда алипедей билем да, мынау Аккеменин таржымалын башынан баштап, курулгандан баштап, фундаментинен. Мен ошондо өкмөт үйүндө иштегем да. Мына 20 быйыл 1 жыл болот. Аккеме ишке курулганына, ишке киргенине. Мындайча айтканда ошондо бир анча мынча акча алынып, чогуу ишкерлик мекеме бар болчу да, түрк кыргыз Пенара деген. Ошондо түрк жараны ЕНЖ деген. Ошо бул эми түрк кредиттен алган да 8 миллионду алып туруп, анан ошону мына аккемеге пайдаланбай, өзүн кызыкчылыгына пайдаланып, Сарымсак менен ЕНЖ ортосунда жанагындай келишпестик сот болуп, ошондо далилденген. ЕНЖ бир да тыйын акча кошпой, а могу арттагы турган аккеме бул болсо жанагы Малайзия бизнесмендер, ошондо эске алыш керек да, Малайзия бизнесмендер, казак бизнесмендер, анан жеке менчик адамдар өзүнүн акчасын берип ошого акчага курулган да. Анан ошо жанагы ЕНЖ менен болгон сотту Сарымсаков уткан, Кыргызстандан да уткан и Турциядан да уткан, Турцияны өзүнөн уткан. Ошондо түрк соту мына бүгүнкү күнү ЕНЖ'ни 11,5 миллион Сарымсакова төлөш керексиң деген чечими бар. Бирок ал киши каза болуп кеткен үчүн жанагы иш эми орундатылбай жатат да. Таңкы саат 6:00 түшкү 12:30 чейин аккеменин ичине эч ким киргизилген жок. Ушул убакыт ичинде социалдык тармактарда милиция кызматкерлеринин аккеме мейманканасынын эшигин бузуп кирген видеосу тарап кеткен. Убакыт түштөн ооп калганда мүлк мамлекеттик ишканасынын директору Орозбек Нусувалиевдин буйругу менен имаратта турган айрым ижарачылар жана журналисттер киргизилди. Баарыңыздарга белгилүү, бул объект өткөн кылымдын 90-жылдары түрк мамлекетинен алынган кредиттин эсебинен салынган. Бирок белгисиз себептер менен Кыргызстандын бюджети 20 жылдан ашык убакыттан бери
жақсы киреше албай келатат. Анан талаш тартыштардын баары бүтпөгөн талаш тартыш болуп келатат. Анан 12-нчи жылы Бишкек шаарынын райондор аралык сотунун чечими бар. Ал күчүнө кирген. Ошонун негизинде эки жолу бул объект сатууга коюлган. Сатык болбой калган, катышуучулар болбогондон кийин жанагы сот аткаруучулардын департаменти ошол кредиттин карздын эсебинен бул объектти Минфиндин балансына өткүзүп берген. Минфиндин балансынан быйыл өкмөттүн 3 февральдагы 30 буйругунун негизинде фонд госимуштага өткөрүлгөн. Фонд госимушта мына азыр февраль айында регистрация кылып бүтүргөн, каттоодон өткөн мыйзамдын чегинде. Андан кийин мына биз акыркы 3 айдын ичинде көп жолу жолугуштук, кат жаздык, жакшынакай сүйлөшүүлөрдүн жыйынтыгын талап кылдык, бирок түшүнүк болбой калды. Ошон үчүн берилген кат жүзүндө да берилген. Анан биз ошо күч органдарынын жардамына муктаж болуп кайрылдык. Алар келип күч пайдаланылган жок, болгону гана муштаж болбосун, тартип бузуулар болбосун деп карап туруп берди. Биз кирдик. Бүгүн объект өттү. Анан Орозбек Нусувалиев эшикти сындырып киргени жөнүндө да түшүндүрмө берди. Эшикти блокировать этип ачпай койгондуктан биз активировать эттик. Бир гана эшиктин терезеси сындырылды. Башка эч кандай ущерб келген жок. Чыгым келген жок. Акыбалды көрүшсүн деген тарзда атайын журналисттерди имарат ичине чакырышты. Ал эми мейманканада иш жүргүзүшкөн ижарачылар менен кайрадан келишим түзүлүп, эгер ал документтер мыйзам чегинде болсо, анда мындан ары да иштей бере тургандыгын Орозбек Нусувалиев айтты. Ошондой эле меймаркананын ар бир кызматкери туурасында да эч ким жумушунан айдалбайт, кааласа келип иштей берсин, деди Орозбек Нусувалиев.